президенттік шайлоуға Өмірбек Бабанов барбайт, Садыр Джапаровтың талапкерлігін қолдойды. Ал емес шайлоуға қатысуыны қалағандардың қатарын бұға чейін ауақта отырып шыққан Нұрлан Мотуев толықтады. Бишкектеги Агуйдун темир тосмосу алынды. Дал ушул тосмодон 8 жыл мурда Камчыбек Ташиев баштаган митингчилер ашып өтүшкөн. Интернети жок аймактарды маалымат менен пандемияда окуучуларды сабак менен камсыздаган Илимбокс. Бүгүнкү чыгарылышта бул кутуча тууралуу айтып беребиз. Подключены без доступа к интернету деп чыгат. Андан кийин чыгалыстагы Илимбокс деген тиркемеге байланышабыз. Азаттык Ньюс жаңылыктар программасы өлкөдөгү маанилүү кабарлар менен мен Жазгүлген Бердиева тааныштырам. Саламатсызбы? Коронавирус жуктурган миңге чукул бейтап ооруканада оор абалда жатышат. Республикалык штаб билдиргендей, алардын ичинен 100дөн ашыгынын акыбалы өтө эле оор деп бааланууда. Акыркы суткада COVID-19 жана пневмония дагы 3 кишинин өмүрүн алды. Каза болгондордун баары Бишкек шаарында катталган. Өлкөдөгү стационарларда 3,5 миңге чукул бейтап дарыланууда, алардын ичинен 60га жакынынын абалы канааттандыраарлык. Бир суткада коронавирус расмий аныкталгандар боюнча Бишкек шаары алдыга чыкты. Башкалада 118 кишиден илдет табылды. Лобби келишмени Садыр Жапаровдун тиешеси жок. Канадалык компания менен президенттин милдетин аткаруучунун атынан келишимге кол койгон Ренессанс корпорациясынын негиздөөчүсү Абдыманап Карчыгаев эл аралык консалтинг компаниясы менен келишимди өзү түзгөнүн билдирди. Карчыгаев Ренессанс корпорациясы менен Дикинс Мэтсен Канада компаниясынын ортосунда 2 сентябрда түзүлгөн келишимди көрсөттү. Макулдашууга ылайык консалтинг компаниясы Кыргызстанга башка өлкөлөрдөн 8 миллиард 600 миллион долларлык инвестиция тартып берерин билдирген. Ал каражат коронавирус пандемиясы менен күрөшүүгө, экономиканы көтөрүүгө, Кытайдын карызынан кутулууга, заводторду курууга жумшалат дейт. Эске салсак, буга чейин эл аралык Foreign Lobby Report агенттиги Кыргызстандын жаңы бийлиги башка өлкөлөрдөн жардам алыш үчүн канадалык компания менен келишим түзгөнүн жазган. Анда фирма Израилдик экс чалгынчыга караштуу экени маалымдалган. Ал эми АКШ менен жакынкы чыгышта Садыр Жапаровдун кызыкчылыгын коргош үчүн 1 миллион доллар аларын белгилеген. Мен бул контрактты түзгөндө Жапаров деген түрмөдө отурган. Бул 4 ай мурун болгон окуя. Сизге туура суроодо бергенде мындай суроо Жапаров менен жанында отурдум деп айттым эмеске. Жапаров сурады деп. Күн мурун президенттин басма сөз кызматы миллион долларлык келишимге Садыр Жапаровдун тиешеси жок экенин билдирген. АКШнын юстиция министрлигинин расмий сайтында бул келишимдин түп нускасы электрондук версияда илинип турат. Смотрите, офис Office of Republic, Садыр Жапаров. Как это здесь? Нет, вот это я только нашел. Я вам говорю. Вот у меня контракт, который здесь никакого 22 сентября. 2 сентября. Видите? Где написано? Где-то что-то написано здесь? А это что за документ? А это только вытащил, когда вы раздували. Это не действительно документ. Это не действительно документ. Жогорку кеңештин имаратын курчап турган темир тосмо алынууда. Демилге президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровко атандык. Аны спикер Талант Мамытов колдоого алып, Бишкек мэрине кат жазган. Балбак Төлөбаевдин айтымында тосулган жер мэрияга карайт. Ошол себептен демонтажды тазалык ишканасы жүргүзүп жатат. Шаар башчысы президент эми бул имаратта отурбайт. Тосмо алынары менен жашылдандыруу иштери башталат дейт. Ал эми 7 апрель окуяларынын курмандыктарынын ысымдары чегилген. Эстелик такта калтырылып, калган темирлер кампага жыйылат. Эске салсак, парламенттин имараты Кыргызстандын өзгөчө коргоого алынган объектиси. Тосмо 98 жылдары коюлганы айтылып жүрөт. Дал ушул тосмодон 8 жыл мурдагы митингде азыркы УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жанындагылар менен секирип кеткен. Ал митингке парламенттин азыркы спикери Талант Мамытов жана Садыр Жапаров да катышкан болчу. Субтитры
Талан Турдумаматович, чеге чиресиз, сизден сурабай кое албайбыз. 2012-13 жылдар болгон окуялар бул чечимге таасирин тийгизди бе? Сиздер анда бийликти мыйзамсыз басып алууга аракет кылды деп айыпталгансыздар. Можно и так сказать, наверное. Ошентип айтса да болот. Бирок жалпысынан маселе мындай эмес. Кеп тосмонун бир да маселени чечише албагандыгында маселе өзү үстөгө дейм. Анткени эл маалыматты жогорку кеңешке, бийликке жеткире албагандыгы нааразычылык жаратууда. Из-за того, что народ не может донести информацию. Бүгүн Талант Мамытов майнайлардан баш тарткан депутаттардын айлыктары талкаланган эшик терезени оңдоого жетерин, калганын меценаттардын каражаты менен бүтүрүшөрүн кошумчалады. Ак үй 30 жыл ичинде 3 жолу талаптоного туш болду. Акыркысы 6 октябрда орун алып, аны ремонттоо үчүн 35 миллион сом керектелери айтылган. Бирок Садыр Жапаров 10 миллион эле жетиштүү болорун билдирген. Президенттик шайлоого Өмүрбек Бабанов барбайт. Анын ордуна Садыр Жапаровдун талапкерлигин колдойт. Бул тууралуу ал Facebook-тагы расмий баракчасында жазды. Президенттин милдетин аткаруучу Жапаров менен жолугушуусунан кийин ушундай чечим кабыл алган. Бабанов ошондой эле Кыргызстан демократиянын нугунда гана тез өнүгө аларын жазып, бул багытта Жапаров экөөнүн пикирлеринин окшоштугуна токтолду. Ал эми конституциялык реформада бийлик булактарынын тең салмактуулугун түзүү керектигин, сот системасынын көз карандысыздыгынын камсыздап, парламентти күчтөндүрүү да талкуулашты. Садыр Нургожаевич мурдагы башкаруучулардын каталарын кайталабастыгын, олутту өзгөрүүлөргө даяр экендигин көрдүм. Мени колдоп келген бардык адамдарга, тилектештериме ыраазычылык билдирем. Партиялаштарым менен акылдашып, Кыргызстандын президентинин кызматына өз талапкерлигимди алып чыкпоону чечтим. Бул арада айтылуу Нурлан Мотуев президенттикке талапкерлигин коюп, БШК-га арыз тапшырды. Ал 2017 жылы терроризмге чакырыкташтоо, улут, дин жана аймак аралык кастыктыкты козутууга айыпталып 7 жылга кесилген. Бир жылдан кийин жатак абакка которулуп, андан соң ээн эркин жүрүү укугу берилген. Буга чейин президенттикке Адахан Мадумаров, Арстанбек Абдылдаев, Абыкар Сыдыков, Бектур Асанов, Сазыкбай Турдумалиев, Канатбек Исаев, Назарбек Нышанов жана Кубан Чороевтер талапкерлигин коюшкан. Чукул шайлоо 10 январда өтөт, ага катышууну каалагандар 15 ноябрга чейин Боршайкомго документтерин тапшырышы керек. Башкалада окуучулар мектепке 2-чи чейректе эмес, жаңы жылдан кийин бара башташы мүмкүн. Бул туурасында Бишкек шаардык кеңешинин тийиштүү комиссиясынын жыйынында вице-мер Айжан Чыныбаева билдирди. Пандемия курчуп кетсе, балдардын саламаттыгына кооптуулук жаралат, дейт ал. Күндүн башка жаңылыктары кыска дайджестте. Дастан ишканасынын кызмат адамдары тарабынан бюджеттик каражаттарды кымырып алуу фактысы аныкталды. Алар чет өлкөдөн жабдык сатып алуу боюнча калп келишим түзүп, 700 000 долларга чукул акча жок болгон. Финансы полициясы Бишкек мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгынын мурдагы жетекчисин кармады. Ал бала бакча курууда 70 миллион сомго жакын пайдасыз келишимдерди түзгөн деп айыпталууда. Депутат Ирина Карамушкина номер 47-чи абакта отурган мурдагы президент Алмазбек Атамбаев менен жолугуп чыкты. Анын айтымында Атамбаевдин бутунун тырмагына операция жасалды. Ошто номер 20-чи Исхак Раззаков атындагы мектеп гимназиянын мугалимдери Ош мэриясынын алдына келишти. Алар жаңы дайындалган мектеп директоруна каршы чыгышып, жетекчиликке өздөрүнүн башка сунушун беришти. Катышканыңыз үчүн бул белектер сиздики. Азаттыктын пандемия мени кандай өзгөрттү подкаст сынагынын жеңүүчүлөрү аныкталып, 12 эмгек мыкты деп табылды. 90 катышуучунун 40-ына заманбап үлгүдөгү смартфондор, тиричилик буюмдары жана китептер белекке берилди. Акын Жедигер Саалайдын Манас Дух аттуу китеби чыкты. Анда кайып дүйнөнүн космостук энергия түрүндөгү Манас ааламынын өз урпактарынын жашоо турмушундагы ролу чагылдырылат. Кыргыздын өткөндөгүсүн, бүгүнкүсүн, келечегин мындай автордук поэтикалык электен өткөрүү. Ошон үчүн публицистикалык поэма бар, Арыбаган күн деген. Негизги өзөк поэма ошол.
Электрондук китепкана, тирүү китептер, демилгелүү жаштар, илимбокс долбоорун дал ушинтип атап коюшат. Ал аркылуу мектеп окуучулары же ар бир каалоочу интернетке байланышы жок эле толгон токой маалыматты таап, билим алуусу каралган. Долбоордун авторлары пандемия маалында Кыргызстандын 40-тан ашуун интернетке байланышы жок алыскы аймактарындагы мектептерди электрондук кутучалар менен камсыздашкан. Кененирек алдыда. Жөнөлө розеткага саябыз. Wi-Fi-ды көзүп, бул жерден Илимбокс деген тармакты табабыз дагы ага байланышабыз. Подключено без доступа к интернету деп чыгат. Андан кийин чыгабыз дагы Илимбокс деген тиркемеге байланышабыз. Бул кадимкидей электрондук китепкана, бирок интернетке байланышы жок эле толгон токой маалыматты берет. Ал үчүн электр жарыгы гана керек. Википедия бар, анан Кыргызстандын бүт билим алуу ресурстарынан алынган маалыматтар, то есть китептер, видеоматериалдар, аудиокитептер. Бул жерде поискке, мисалы, китеп деп жазып, керек болгон сөздү издесек, бул жерден китеп жөнүндө статья чыгат. Компьютердин кереги жок, Android менен камсыздалган телефон жетиштүү. Пандемия башталганда Билим берүү министрлиги бул команданы кайра иштешүүгө чакырган. Августтан бери Илимбокстор менен интернетке байланыш жок, 40-тан ашуун мектеп камсыздалды. Мына ушул окуучуларга башка маалыматтар менен катар ар бир класс үчүн окуу сабактары да жүктөлгөн. Саламатсыңарбы балдар? Анда эмесе балдар, сабакка керектүү окуу куралдарыңар даяр болсо. Интернети жок аймактардагы мектептерди Илимбокс менен камсыздоо 2 жыл мурун башталган. Бул кутуча дээрлик 200 мектепке орнотулган, ар биринин баасы 150 доллардан. Сырткы коробкасы ал Кыргызстанда жасалат. Мини-компьютер. Разбери пай. Флешка, телефондо SD карточка, ошо операционная система жүктөлөт. Анан жесткий диск. Азыр оңго чукул кыз жигиттен турган команда Илимбокс 2 долбоорунун үстүндө иштеп жатышат. Электрондук китептейиз, бирок муну колдонуш телефондон ыңгайсыз. Мына ушундай ыңгайсыздыкты жоюу үчүн китептерди чындап электрондоштуруу ишке ашырылууда. Азыр ар бир үйдө компьютер жок болсо да, дээрлик баарында уюлдук телефондор бар. Мындан улам электрондук китептерди телефонго ыңгайлаштыруу керек экенин айтышат. Балдарды кызыктыруу үчүн ачык түстөр, оюн формасындагы тесттер жасалууда. Азыр сүрөттөр чоң экранда чоңдой көрүнүп атат, бирок мындай жылдырсак телефонго ыңгайлуу, э? Телефонго ыңгайлуу. Шрифттер жылып барат да, эмеге жарашачы. Телефондун экранына жараша. Бала деген бүткөндөн кийин буга тест өтсө болот. Өзүн бышыктуу суроолорду өтүп, оюн сыяктуу. Эгер могул жерде химияны сабакты өтүп атабы, химияны өткөн сайын тест өтүп атпайбы? Тест өткөн сайын бул жерде өзүнүн өнүгүү прогрессин көрүп турат да. 6-11 кыргыз класстарынын 2-чи черектеги окуу программасын электрондоштуруу жаңы жылга чейин бүтүп калат, дейт Эржигит. Каражатты АКШ элчилиги бөлүп берген. Бирок Билим берүү министрлиги бул электрондук китептерди ишке киргизүү боюнча азырынча үн ката элек. Илимбокс командасы бул маселе оң жагына чечилет деген үмүттө. Ушул жана башка жаңылыктар менен Азаттыктын вебсайтынан жана соц тармактагы баракчаларынан кененирээк таанышсаңыз болот. Сиз Азаттык Ньюс жаңылыктар программасын көрдүңүз. Ушуну менен биздин программа бул аптадагы ишин жыйынтыктайт. Студияда мен Жазгүл Эгембердиева иштедим. Кайрадан көрүшкөнчө.